Саламатсыздар, урматтуу телегөрүүчүлөр. Сиздер менен адаттагыдай мен Кубан Чороев тарых сабактары рубрикасын биз улантабыз. Мындан ары анан менин ушу байыркы доордогу кыргыздардын генетикалык тарыхы деген китебимдеги маалыматтар менен сиздер менен бөлүшүүнү улантам. Мен өткөн берүүлөрдө айттым эле, ушу кыргыздар кайсы убакта мындай кыргыз, кайсы убакта бир атага, мындайча айтканда бир түптүү атага биз кайсыл доордо барабыз. Кайсыл доордо кыргыздын маданияты түптөлгөн деген суроого мен ушул китепте жооп издегем. Анан өткөндө айткандай, ушул кыргыздарга бүгүнкү күндө кайсы элдер, кайсы убакта алар менен ошо биз бир атадан тарайбыз деген. Эми мен айтышым керек, бүгүнкү күндө жанагы R1A1 гаплогруппасы жөнүндө сөз кылган болсок, кыргыздар негизинен кыргыз эли негизинен бир эле R1A гаплогруппасынан турбайт. Кыргыздардын бир 65-70% дейик ушул гаплогруппадан турат. Ал эми 30% кыргыздардыкы дагы бир 6-7 гаплогруппадан турат да, эркектердин ушу мутациясы. Анан бүгүн биз болсо ушу азырынча ушу негизги кыргыздын өзөгүн түзгөн ушу R1A1 гаплогруппасы жөнүндө ошонун миграциясын, анын пайда болушун жана элдерге бөлүнүшүн жөнүндө сөз кылып атабыз. Анан бүгүнкү күндө мисалы тарыхта кандай кыргыздардын мындай кыргыздарга гана мүнөздүү маданият, азыркы күндө биз жашап жаткан азыркы кыргыздардын түпкү теги кайсы доорго барат, ошо кайсы доордон баштап мындай кыргыздар ошо Евразия континентинде таркаган деген суроого жооп бүгүнкү күндө ушу ДНК илими эмне деген жооп берет деген суроону изилдегенимде мындай бир кызык жагдайлар болду да. Анткен себеби бүгүнкү күндө биз аныкташыбыз керек эле да, баягы көптөгөн тарыхый булактардын негизинде, археологиялык булактардын негизинде айтылып жүрөт, ушу кыргыздарга тиешелүү маданият мындан бир 4000 жыл мурун, 4500 жыл мурун пайда болгон деп. Анан бүгүнкү илим, ДНК илими бүгүн ошо кыргыздар жөнүндө эмне дейт? Негизинен кыргыздарда кыргыздарга, ошол убактагы кыргыздарга тиешелүү десек болот, жана кыргыздардан башка элдер кайсы доордо ушул тараган да, кыргыздын бир тууган элдери деген биринчи ошол суроого мисалы жооп издеп алсак да, мисалы ушул эле R1A1 гаплогруппасын Z93 деген мутациясы бар да. Z93 мутациясына бүгүнкү күндө кыргыздарга, бул кыргыздарга да тиешелүү, бир гана кыргыздарга эмес, дагы мындан башка элдерге да тиешелүү. Ушул мутацияны 5500 жыл мурун жашаган бир эркекте пайда болгон да. 5500 жыл мурун ушул мутация, бул ушул борбордук Азияда
жашаган бир эркекте пайда болот дагы мына ошонун насилдери бүгүнкү күндө кайсы элдер? Ошо кыргызга жакын элдер да, мисалы булар кимдер? Бүгүнкү күндө бул мутация кимдерде кездешет? Буну Z94 субклады, мисалы, субклады бул 5200 жыл мурун жашаган эркекте кездешет экен. Анан бул субклад өйдө да атап кеткен Евразиянын көп элдеринде, өзгөчө түрк тилдүү кыргыздарда, алтайлыктарда, түштүк Сибирь элдеринде, карачайларда, татарларда, башкирлерде, ногойлордо кездешет экен. Ошондой эле тажиктерде, пуштундарда, белуджилерде, индиялыктарда, пакистандык брахмандарда, жада калса күрттөрдө да, ашкенази еврейлеринде, аднанит арабтарында кездешет. Бирок бул мен атап өткөн элдердин элдерде кыргыздарда ушул гаплогруппа 65% түзсө, калган элдерде албетте бул субклад азыраак деңгээлде болот да. Кээ бир элдерде 20% түзсө, кээ бирлерде 11%, 15%. Мына ушинтип жолуга берет да. Эми бүгүнкү күндө биз ушул башка элдерди бир-бирден дагы чогуу карайбыз. Бирок биз бүгүн келгиле карап көрөйүк кыргыздарда. Кыргыздарда кыргыздардын биринчи мындайча айтканда ата теги кайсы эмнеге тийиштүү, кайсы доордо жашаган жана бүгүнкү күндө ошол байыркы доордогу кыргыздын ата теги болуп эсептелген адам кайсыл жерде жашаган деген суроого жооп издесек. Мисалы бул суроого бизге ким жардам берди? Жообун тапканга бул 2015 жылдын июнь айында дүйнөлүк Nature журналында Мортен Алентофт баштаган. Мортен Алентофт деген окумуштуу экен. Мына ошол окумуштуу баштаган эл аралык 68 окумуштуудан турган группанын Евразия континентиндеги коло дооруна таандык генетикалык изилдөөлөрдүн жыйынтыгын жарыялаган макала чыгат. Бул окумуштуулардын группасынын иши Копенгаген университетинин илимий борборунун базасында жүзөгө ашырылган. Бул Данияда жүзөгө ашырылып атат. Аталган илимий изилдөөдө коло доорундагы ар кандай археологиялык маданияттарга таандык 101 сөөктүн палеогенетикалык анализи жалпыланып талданган. 101 сөөктү, ошол коло дооруна таандык 101 сөөктү атайын мына ошол анализ жүргүзгөн да. Эми мен сиздерге ошол коло доору деп калдык. Коло дооруна кайсы доорлор кирет? Коло доору бул кайсы маданиятты камтыйт да? Бул байыркы археологиялык маданият доорлору бар. Алардын ичинде Афанасиев маданиятынын доору жана Андронов маданиятынын доору. Мына бул мындан 2000-1800 жыл мурун ошо коло доору мындайча айтканда бүтө баштаган акыркы коло доору болчу. Мына ошол
Ошол доорду айтып атат да, то есть мындан 4000, 4500 жыл мурун жашаган элдердин маданияты. Мына ошол ошол доордо жашаган ошо как раз таки могу Z94 Z93 деген субкладтын пайда болгон доору ошо коло дооруна туура келет. Мына ошол доордо 101 сөөктүн арасында түштүк Уралдагы бүгүн Сынташта маданиятына таандык 5 сөөктүн анализдери чыккан. Алардын экөөсүнүн Y гаплогруппасы аныкталып, экөө тең R1A гаплогруппасына таандык болуп чыккан. Анын бирөө азыркы Оренбург областынын Буланово айылынан табылса, экинчиси Челябинск областынын Пластов районунун Степное кыштагынан табылган. Мына ошол Сынташта маданиятына таандык сөөктөрдүн палеогенетикалык анализин маалыматтары ошол 2015 жылы чыкканда бул мындай чоң мындай кыргыздар үчүн бир чоң сенсацияны жаратты да. Ал кандай сенсация? Ошол алардын жашаган доорун археологтор болжолду биздин кылымга чейинки 1700-2298 жылдарда жашаган деп белгилешкен. Демек алар мындан мурун мындан 3700 жана 4200 жыл мурун жашаган эркектердин сөөктөрү болгон да. Демек бул ошол Z93 субкладынын дооруна барып атат. Ошол эки эркектин мындан 4200-4000 жыл мурун жашаган эки эркектин сөөгүнүн анализин алгандан кийин экөөндө ошо Степное Буланово анан Степное деген жерлерде белгилеген экен Сынташта маданияты. Булар R1A гаплогруппасына таандык болуп чыккан. Бирок окумуштуулар үчүн мындан да тереңирээк алардын жана гендерин изилдөө маанилүү болгон, анткен себеби тереңирээк изилдесе азыркы күндө жашап жаткан кимдер булардын тикелей урпактары же ушулардын насилдери болуп эсептелет деген мындай жыйынтыкты алмак да. Мына ошонун негизинде макала жарыялангандан кийин Россиянын белгилүү окумуштуусу Владимир Таганкин деген генетик окумуштуусу бар. Мына ошол Буланово айылында табылган сөөктүн маркерлерин анализдеп, анын СНПтерин аныктаган. Эми СНП деген ошо деталдуу эмеси да, өзгөчөлүктөрү. Жыйынтыгында сөөктүн ДНК-сынын өзгөчөлүк мутациясынын СНПи ошо өзгөчөлүгү IP1456 деп чыгып, Владимир Таганкин бул кыргыз бутагына тиешелүү СНП деп белгилеген. Демек, албетте бул өзгөчө кыргыздар үчүн илимдеги эң чоң ачылыш болду. Эмне себептен? Азыркы күндөгү палеогенетиканын так маалыматы боюнча кыргыздардын мындан 3800 жыл мурун жашаган атасынын сөөгү экени аныкталып жатат. Демек, бул мындайча айтканда эми мындай жаңылыктарды кыргыз коомчулугуна түшүнүктүү жеткире турган окумуштууларыбыз жоктугуна өкүнбөй койбогонго болбойт албетте. Эгерде кокус бул адамдын сөөгү башка бир элдин атасы болуп чыкканда алар кандай сенсация жасамак? Ал эмес ошол Россиянын президенти Владимир Путин ушул аркаим
комплексине, түштү куралдагы аркайым шартчасына чоң кызыгуу менен 2005-жылы барган. Бирок ушул Z93 жана Z94 деген суккулаттар аныкталгандан кийин бул орустарга тиешелүү эмес экенин аныкталып атат да орустун окумуштуучулар тарабынан дагы. Эми IP1456 деген өзгөчөлүк жалаң кыргыздарга таандык болгонун орус окумуштуусу Владимир Таганкин далилдеп, атайын ДНК база түзүп, таблица менен берген. Бул таблицада көрсөтүлгөндөй, кыргыздардын бардыгына IP1456 снипи таандык экени көрсөтүп турат. Ошентип, Владимир Таганкиндин ишинин жыйынтыгы менен кыргыз бутагы R1A гаплогруппасынын дүйнөлүк филогенетикалык дарагына кирген. Мына ошол изилдөөнүн негизинде кыргыздардын негизги мутациясы катары ошол R1A1A1-дин ичинде IP1456 бул кыргыздарга таандык мындай бутак болуп эсептелип калды да генетиктердин арасында. Эми бүгүнкү күндө биз ушул кыргыздар көбүбүз. Мен 2006-жылы ушул ДНК тапшырганда 2008-жылы ушул эң биринчилерден болуп ушу Американын лабораториясына тапшырган болчум. Мына ошол Таганкиндин таблицасында дагы ушул менин эмем ДНКмдын результаттары ушул эмеде берилген да 111-287 деген номер менен ушул эмеде берилген. Анан бардык ушу салыштырмалуу кыргыздарга тийиштүү таблица болуп чыккан. Демек бул бүгүн ушул менен эмнени биз айта алабыз? Кыргыздардын түү атасы дейик, ошо кыргыздардын бир канатынын түү атасы деп айтсак болот. Бир канатынын түү атасы 3800 жыл мурун жашаса, экинчи канаттын атасы дагы 3800 жыл мурун ошол бир атага барып кошулабыз да. Ошондуктан кыргыздын түпкү атасы бүгүнкү күндө ДНК илими мындай кыргыздарга тиешелүү ДНК менен өзгөчөлүгү менен, кыргыздарга тиешелүү маданияты менен өзгөчөлүгү менен ушул 3800 жылда биз бир атага барып кошуларыбыз бул далил жана анык жана биздин тарыхый маданиятыбызга ушул кыргыздарга тиешелүү маданияттын мындай өзгөчөлүк башка элдерден өзгөчөлөнүп түптөлүп келе атканына 3800 жыл болду. Болжолдуу 3800 жыл болду деп айтканга негиздер бар. Анда эмесе ошол биздин ошол ата тегибиз дагы бүгүн кайсыл жерде алардын сөөктөрү жатат деген суроого дагы ушул 3800 жыл мурун, 4000 жыл мурун биздин ата тектерибиз кайерде жашаган экенин дагы далели бүгүн чыгып жатат. Алар ошол мына ушул жерде аркайым шаарчасын ушу биздин Челябинсктеги ошол аркайым шаарчасын биздин ата тектер курган экенин, ошол жерде убагында жашаган экен деген суроого бүгүн жооп табылып жатат да. Анан эмесе кийинки сабакта биз ошол Сибирде жана Борбордук Азияда Андронов маданиятын негиздөөчүлөр булар ошол Сынташта маданиятынан кийин Андронов маданияты ошолордун насилдери улантат. Мына ошол Андронов маданияты жөнүндө
söz kılabız. Rahmat, salamatta olunuzlar.